Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар! Мадыда, туугандар, бир чоң ат экранга чыгайын деп турат, туугандар. Бою өтө бийик ат экен. Аттын жоону бурул, туугандар. Кайман аты дагы бурул ат экен. Бул жер Мадынын социал айылы. Аттын ээси Кылыч ака, мына, туугандар, менин жанымда. Кылыч ака, ассалому алейкум! Жакшысызбы, ака? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Бурулду бүгүн эфирге коет экенбиз, ака, а? Бурулду бир чыгарып эме кылайыкчы. Жаныбар аттын чоң экен да бул. Чоң, чоң. Өтө чоң ат экен. Бою канча экен ушул тапта? 1,6, 1,75 плюс. 1,75 плюс. Бирок чындыгында чоң экен, а? Чоң, чоң. Атты каяктан алып келгенсиз, ака, атты? Ат таги Россиядан келген. Россиядан келген ат. Ноокатка 6 айлыгында келген. Кулун малында ноокатка түшкөн. Малында ноокатка түшкөн, бир тааныштарыман алгам. Бир таксырдан алгам. Сизге кайсы жашында келди ошондо? Мага 3 жашында келди. Быштырсында келди. Быштага өткөндө келди. Азыр канчага өттү азыр? Азыр 4 жаш. Жаңы асыйга өттү. Жаңасыга өттү. Азууну сайды. Азууну сайды. Жаныбар чоң ат экен, ака. Эми бул ат улакы көрдүбү же үйүргө салып неме Үч жолу кылдыңызбы? көрдүм, чоң улакка салып көрдүм. Кириштери, чыгыштары жакшы. Баягында 1000 аттуу улактарга салындыбы? Салынды, салынды. Кандай болду жыйынтык? Жакшы, жыйынтыгы жакшы. Жыйынтыгы Эми жакшы. өтө эле көп салган жокмун, ортого кирип турдум. Бир эки текшерип, чыгарып, киргизип. Кандай кирет экен, ака? Жүрөгү токпу? Жүрөк 1000. Жүрөк 1000. Мына, айта бериңиз. Кеңири ушу көрүп алсын атты. Атта айып жок. Баягындай ортодо турганда бир бийик болуп билинип турса керек болот, а? Көрүнүп Аттардын турасың. арасындачы. Аттын арасында көрүнүп турасың. Көрүнүп турат да. Караңыздар, аттын эми ден соолугу кандай, Ден жегендери соолугу кандай, ака? мынау денесинен эле билинип турат. 100% гарантия ден соолугуна. Эч айыбы жок. Таза туяк. Таза туяк, туяктары таза. Кулун алып неме кылбадыңызбы? Кулун ала элекмин. Бээлерге коюла элек, үйүргө коюла элек. Үйргө коюла элек экен да. Чучугу толду, кудай кааласа, быйыл. Жемди кандай жейт, ака? Жемди 3 килограмм жем жейт. 3 килограмм жем. Арпа жемин жейт, а? Арпа. Караңыздар, бурул. Эми бир жанынан көрөлү. Буну, атты кандай чапсак болобу, Кылыч ака? Бир мындай кое берип эме кылса болот. Кое берсе болот, а? Мына сол немесинен эмне деген тавро? Добро 915 деген табы. 915. Ошол жакта басылган окшойт бул, а? А, ошол Жаш дегенде. Россиядан келген жаш дегенде. Мына туяктары. Арка алды. Көрсөтөйүн. Атта жаман кыял жокпу, ака? Жок. Балам карайт. Балаңыз карап коет. Балам карайт. Мингенде Мингенде ушу жетелеп чыгат, өзүм минем. Буга да бир табуретка коюп минсеңиз керек. Чоң ат экен да. Мына досум көтөрүп чыгарды үстүнө. Караңыздар, аттын кабактары. Ака, бир каяктан каяка чабасыз? Өдөдөн ылдый чабың, ылдыйдан өдө бир чабып көрүң, а? Камчы анча секире түшүп калды. Сабыр. Токтотуң, токтотуң. Айдай бериң эми, ака. Оозу жумшак, а? Оозу жумшак. Оозу жумшак. Караңыздар. Жумшак. Кудай кааласа, жүрөгү жакшы дедиңиз, ака, бунун, а? Жүрөгү ток. Коркуш деген сезим жок буда. Жүрөгү ток, коркуш деген сезим жок. Такага жоошпу, ака? Такага жоош. Такага жоош. Бунун баасы канча? Эми бурулду. 11,5 миң доллар. 11,5 миң дедиңиз. Кеми болот да? Эме болот. Кеми болот, туугандар. 11,5 миң доллар, туугандар, бул Оштон алыс эмес жерде, Мадыда, социал айылында турат. Аттын турушун сиздерге көрсөттүк. Анча мынча тартылбай калган жерин ээсине чалып, алдыдан номерди жазып койдум. Байланышсаңыздар болот. Акырын бастырып коюң эми, ака. Анда эмесе, туугандар, номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Кылыч аканын Бурул деген чоң аты эфирге чыкты. Соодаңызга береке болсун, Кылыч ака. Чоң өзүңөр, кудай ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат, ака.